Ассалому алейкум, туугандар. Короче, мына силерге кара сууктар жапайчылыгын көрсөтүп атат. Кетем мен. Мен кетем дейм. Кетем мен. Мен кетем, кой бер деп атам. Кой бер. Мектептен келе жаткан кыздын артынан белгисиз адам ээрчип, зордуктоого аракет кылган. Кайдыгер эмес жаран жаш кызды куткарып калды. Өлүм жазасы сактап калбайт, укук коргоочулар кайрылуу жасашты. Жана башка жаңылыктар түрмөгү: видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Улуттук аялдардын жана балдардын укуктарын коргоо альянсы 17 жаштагы Айсулуунун өлтүрүлүшүнө байланыштуу ачык кайрылуу жасап, өлкөдө өлүм жазасын кайтаруу демилгесине реакция кылды. Текстти толук келтиребиз. Кыргызстан кайрадан трагедияларга күбө болууда. 17 жаштагы Айсулуунун өлтүрүлүшү. Биз терең кайгырып, кыздын жакындарына жана туугандарына көңүл айтабыз. Бул трагедия биздин өлкөдөгү аялдардын жана кыздардын корголбогондугунун көрсөткүчү болуп калды. Балдарга карата сексуалдык мүнөздөгү кылмыштардын жана адам уурдоолордун өсүшү 2019-2023 жылдар аралыгында 100%га көбөйгөнү эң аялуу катмарды коргоодогу системалуу көйгөйлөрдү көрсөтүп турат, деп айтылат кайрылууда. Альянс мүчөлөрүнүн баса белгилешинче, өлүм жазасын кайтарууга чакырыктар кылмышкерлерди токтото албайт. Чыныгы коргоо үй бүлөлүк зомбулукту кылмыш катары таануу, оор кылмыш жасаган кооптуу адамдарга натыйжалуу көзөмөл жүргүзүү, жазанын сөзсүз түрдө болушу, аялдарды жана балдарды коргоо боюнча мамлекеттик программа аркылуу гана мүмкүн деп эсептешет эксперттер. Айзеректин кайгылуу өлүмүнөн кийин биз мамлекеттик органдарга кайрылуу жасаганбыз, бирок эч кандай реалдуу өзгөрүүлөр болгон жок. Бул аялдарды жана балдарды коргоо механизмдеринин системалуу алсыздыгын тастыктайт, деп белгилешти альянстын өкүлдөрү. Алар ошондой эле аялдарды жана балдарды коргоо боюнча улуттук программаны иштеп чыгуу жана ишке киргизүү зарылдыгын белгилешет. Ал комплекстүү мамилени камсыз кылат: зомбулуктун алдын алуу, жабырлануучуларды коргоо, укук коргоо органдарынын кызматкерлерин окутуу жана кооптуу адамдарга натыйжалуу көзөмөл жүргүзүү. Чечим кабыл алуучу саясатчыларга кайрылууда балдарга жана аялдарга карата зомбулукка жол берилбестиги жөнүндө так сигналдарды берүүгө жана системалуу түрдө күрөшүүгө чакырык ташталды. Билдирүүдө айтылгандай, 2023 жылы үй бүлөлүк зомбулуктун 13 миңден ашык учуру катталган, болгону 378 кылмыш иши козголгон. 2024 жылы 17 316 учур, 567 кылмыш иши. Акыркы 10 жылда 438 аял өлтүрүлгөн, жыл сайын 20-30 фемицид катталууда. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейддер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз, эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахаровага карточка, ДМС, ИНН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону: +7 915 126 73 29. Кайдыгер эмес жаран жаш кызды куткарып калды. Дагестандын Борбор калаасында мектептен келе жаткан кыздын артынан белгисиз адам ээрчип, зордуктоого аракет кылган. Аны көргөн кайдыгер болбогон жаран жаш кызды куткарып калган. Кыргызстандык Мыктыбек Оролбай шведдик мушкер Джек Хермансон менен беттешет. Беттеш 22-ноябрда Катарда өтөт. Бул жарым салмак категориясы. Кыргызстандык азыр Дагестанда жыйын өткөрүп жатканы белгилүү болду. Ал акыркы жолу июнь айында октагонда жеңишке жетишкен. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биз ошо жол кырсыгына кабылып, авариядан кийин ошо балам оорукчан болуп калды. Баламдын жашы 4 жашта, баса албай, сүйлөй албай калган эле. Азыркы учурда кичине сүйлөп, кыймылдап калды. Ушул акыркы операциясы. Сиздерден сураныч, баламдын операциясына жардам кылып кетиңиздер Алланын ыраазычылыгы үчүн. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен. 5 сом, 10 сом болсо дагы колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошол дагы азыр биз үчүн чоң жардам. Биздин ушу акыркы операциябыз, ушунда үмүтүбүз чоң, балам басып кетет деген ойдомун. Азыр балам башынан үч жолу операция болгон, башында аппарат менен, ошо аппарат менен жашап жатат. Реквизиттер: М Банк, 5933197, Кымбат К деп чыгат. О Деньги баланс дагы бар ушул номерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк, 7807, Кундузай деп чыгат, өзүмдүн сиңдим. Акыркы операциябыз, кайдыгер карабастан, ошо кыргыз элим колдоп жардам бересиз деген үмүттөмүн. Ассалому алейкум, туугандар. Короче, мына силерге кара сууктар жапайчылыгын көрсөтүп атат. Ушундай жапайы болуп эмне кереги бар дейм да, достор. Эмне беласыңар? Биздикилерге таң калып бүтө албадым да. Бизге өзү эч нерсе түспөйт экен да. Бүт сындырышыптыр да мыналарды. Мына скотчтолгон экен, буям чыгып кетиптир. Жаңы эле бүткөн мост да бул. Мынаны карагыла, бул эмне деген жол бул? Бүт талкалаптыр да бул келген нерселерди. Мынаны карагыла эми. Мынаны карагыла эми. Мынаны карагыла эми. Урматтуу ата энелер, бул жерге балдарыңыздар менен келгенде мына бүттүн издери турат. Мына жерге чыгып алып, мына жерди кармап туруп алып атышат. Мына жерден сынып кетип, кулап кетсе, кетет нарака. О, айнектин үстүнө чыгып алып секирип ойногондор болуп атат, жаш балдар. Мына жерге келип түртүшүп ойнобогула, бүт айнектен бул жер опасный. Бүт жар мунун тегеректери, мына бүт жар мына. Мындан секирдиң, кеттиң ылдыйга. Аман калыш мүмкүн эмес. О, мына жерге барып алып сүрөткө түшүп атышат мына жергечи. Өзгөн деген жер ушул жерден көрүнөт. Ошол жерге барып сүрөткө түшөт, жардын жанына келип алып. Кичине балдардын коопсуздугун карап койгула. Келгенден кийин, туугандар, мына жерде балдарды карап, кичине ага чыкпа, буну кылба, буга секирбе деп кичине үйрөтүп койсок, жакшы болот. Суу болдубу? Мына бүт форманын баары суу болду. Мына бул ушундай да, бул мастардычы. Ким айдап келди? Иә. Кайсы орус? Бияктан сиз түшүп атпайсызбы рулдан? Жок. Ким ана? Артка отуруңуз. Бияка келе, бияка келе. Эй, байке, бери кел. Бияка келсин. Ал жерде жатабы? Эй, мына тургузсаң өйдө, өйдө тургуз. Өйдө тургуз, эй. Тургуз ошондо. Чык, эй, байке. Как бүт суу кылдың. Акырын, эй. Чыгарып койсоң, чыгарып кой, чыгарып кой. Койсоң, койсоң, Нурболот. Бүт. Телефонго асылба, эй. Эй, телефонго асылба деп. Эй, телефонго асылба, сууга кирген кандай экен? Форманын баарын суу кылып, иә. Форманын баарын суу кылып. Эмне болду? Карасаң. Эмне болду? Отур кел. Жок, отурбайм. Отур дейм, эй. Машина эмесмин. Эй, отур. Мен машина эмес. Менин машинам, отур сен. Отурбайм. Эмне отурам? Бел, бел, кой. Жылан коет. Келе берсин. Эй, сен менен мага тийишпе, макулбу? Сиз молодецсиз деп атам мен. Сиз Тигиники вообще машина эмесинин баары суу. Судан кармап турбу. Өзү да суу бул. Батыраак тазалап, бирок шашып кетип атам.